Сыймык Жапыкеев чоң кызматты эңсеп бийлик менен жеңичинен сүйлөшүп алганда, Финполдун мурдагы жетекчиси Сыймык Жапыкеев өзүнүн дарегине айтылган маалыматтар боюнча түшүндүрмө берди. Белгилей кетсек, буга чейин жергиликтүү басылмалар Сыймык Жапыкеев чоң кызматка барарын айтып чыгышкан. Анын айтымында ал азыркы жумушуна ыраазы жана эл үчүн иштөөнү уланта бермекчи. Достор, мунун баарын токтотуш керек. Түшүнөм, пандемия экономикага өтө терс, күчтүү соккуну баарыбызга урду. Туристтер жок, көп жумуш орундар бош турат, бирок сабыр кылалы. Кайдыгер болбойлу, жакшы турмушта келет буйруса. Эми достор, бул видео тууралуу баары башкача. Биринчиден мени бүт облус жетекчилиги, прокуратура жаамата жакшы тосуп алышты. Буйруса облустун маселелери менен таанышып жатабыз. Областтын губернатору болом деп чуркаган же ойлонгон эмесмин. Өзүмдүн эле жумушум жакшы. Мыйзамдуулук, адилеттүүлүктү областка иштетсек, элдин керегине жарасак да жаман иш эмес. Калптын чеги болбойт экен. Ушинтип эле мени жамандап бүтпөй коюшту. Буйруса көлдү тегеренип эл менен түздөн түз кезигебиз, көйгөйлөрүн облус жетекчилиги менен угабыз. Достор, сак саламатта болуңуз, эл үчүн иштегенге даярбыз деп белгиледи ал. Кыргызстан социалисттик партиясы ачкачылык жарыялоодон баш тартты. Кыргызстан социалисттик партиясы шайлоонун жыйынтыгы менен макул болбогон партиялардын ачкачылык акциясына кошулуу чечимин өзгөрттү. Партиянын өкүлү Нурбек Жоробековдун айтымында, мындай чечимде партиялар кабыл алышкан, бирок ал активист катары макул болбогондорду колдойт. Эскерте кетсек, 14-апрелде бир нече партиянын өкүлдөрү БШКнын имаратынын жанында ачкачылык жарыялоого камданып жатышат. Буга чейин ачкачылык акциясы 3 күн бою уланары, ал эми алар тамактануудан гана баш тартышканы жарыяланган. Эгер бийлик чечимин өзгөртпөсө, ачкачылык акциясы улана берет. 11 апрелде Кыргызстанда жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо жана референдум өткөн. Курманбек Дыйканбаев мамлекетке канча каражат төгүп уйгамагына чыкканы маалым болду. Президенттин жогорку кеңештеги мурдагы өкүлү Курманбек Дыйканбаев мамлекетке 7 миллион сом төгүп уйгамагына чыкканы белгилүү болду. Бул тууралуу Вести.кз сайты билдирди. Маалыматка ылайык, 1 май райондук соту кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген шек менен кармалган Дыйканбаевди 1 апрелде уйгамагына чыгарган. Ал уйгамагында 24 майга чейин болот. Эске салсак, Курманбек Дыйканбаев 24 ноябрда кармалган. Президент менен премьер вакцинадан баш тартып элди чочутту. Президент Садыр Жапаров менен Улукбек Мариповдун вакцина алуудан баш тартышы ансыз үрөйү учуп турган элдин күмөн саноосун ого бетери күчөттү. Элден биринчи эмделип эрктүүлүк көрсөтүшкөндө калк арасында суроолор азайып, вакцина алуучулардын катары көбөймөк. Мисалы, бөлөк өлкө башчылары түз эфирден журт алдында алышып, көч башынап туруп беришүүдө. Тажы ылаңын жуктуруп, ооруп калгандар күн санап өсүп, каза тапкандар болууда. Эксперттер 3-чү толкун жай айларына жакын болорун болголоп жатышат. Андыктан ылаңдан арылуунун бир гана жолу бар. Ал жалпы эмдөөдөн өтүү. Коомчулукка түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, тездетишпесе, бул оорудан кутулбай эле тескерисинче тутулганыбыз тутулган. Булак ОПРКЖ. Назгүл Мамытова, журналист. Өмүрбек Текебаевдин акталышы саясий соодалашуу эле. Саясатчы Өмүрбек Текебаевдин кылмыш иши кыскарып ал акталды. Белгилей кетсек, 2017 жылдын жазында ал 2010 жылы Маевскийден 1 миллион доллар пара алып, кайтарып бербей алдап кеткен деген айып тагылып, кылмыш иши козголуп, камакка алынган болчу. Мындай окуяны өзү Атамбаевдин адилетсиз саясий куугунтугу деп баалаган. Саясатчынын жактоочулары адилеттүү чечим болгонун айтышууда. Журналист Назгүл Мамытова мындай көз караштарды четке кагып, саясий соодалашуу болду деген пикирде. Садыр Жапаров башта өз айтпады эле. Текебаев 1 миллион доллар алган деп. Ал ортодо президенттин номер 1 оппоненти Абдил Сегизбаев камалып, көп өтпөй Текебаев акталып жатат. Бул эмнени билдирет? Бул деген саясий соодалашуу дегенди билдирет. Менин оюмча, актаса мурдагы бийлик деле тайсалдабай актап салмакта. Текебаевдин колдоосу аларга деле керек болуп турган. Кече жакындан бери Текебаевдин бийлик менен сүйлөшүүлөргө барып жатканы, элчиликке барары туурасында маалыматтар тарап жатпады беле. Азыр мындай саясий чечимдерге таң калуу кажети жок дейт Мамытова. Камчыбек Ташиев 2010 жылдагы Ош окуяларында убактылуу өкмөттүн күнөөсү зор, ошон үчүн аларды жоопко тартыш керек.
Улуттар аралык чыр бийлиги элди башкара албай, элдин бийликке болгон ишеничи кеткенде гана чыгат. 1990-жылдары бир чыр чыкты эле, 2010-жылы да чыкты. Эл өзү менен өзү жашай берет. Мисалы, кыргыз-өзбек чек арасындагылар ынтымакта жашашат. Бирок элди башкарам деген бийлик ээлеринин катачылыгы элдин ынтымагына зыян келтирет деп билдирген Камчыбек Ташиев Марал радиосуна берген маегинде. 2010-жылы бийликти сактап калуу үчүн чырды чыгарышты. Бардык мамлекеттик органдар мамлекеттик жалпыга маалымдоо каражаттары буга Бакиев күнөөлүү деп айтып жатышты. Бакиевдин өзү тууган уругу жок болсо, өзү качып жанын коргоп жүрсө кайдан күнөөлүү болот? Мында убактылуу өкмөттүн күнөөсү зор, ошон үчүн аларды жоопко тартыш керек. Эгерде алар бул турмушта жоопко тартылбаса да, акыретте баары бир жооп берет. Себеби 500 жакын адам каза болду, 10 миңге жакын адам жарадар болду. 100 миң деген адамдар зыян тартты. Бул окуя унутулбайт. Күнөөкөрлөрдү жазалаш керек. Бул сабак болушу керек деген ал. Булак Кыргыз Тудей Чекит Кейжи. Москвада алдамчылык жана карактоо менен шектелген кыргызстандыктар кармалды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Ички иштер Министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кыргыз Республикасынын ИИМдин Орусиядагы өкүлчүлүгү өз өлкөсүндө укукка каршы аракеттерди жасоо үчүн мамлекеттер аралык издөө жарыяланган жарандардын кайда жүргөндүгүн аныктоо боюнча иштерди улантып жатат. Орусиянын аймагында жашырынып жүргөн жарандарды аныктоо жана кармоо боюнча комплекстүү чаралар жүргүзүлүп жатат. Кыргызстандын ИИМдин Орусиядагы өкүлчүлүгү Орусиянын укук коргоо органдары менен биргеликте ыкчам иликтөө иш-чараларын жүргүзүп, анын натыйжасында Москва шаарынын аймагында жашырынып жүргөн жарандар аныкталган. Чүй облусунун тургуну 1990-жылы туулган Э.О. кармалды. Ал Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 168-беренесинин 2-бөлүмүндө эски редакция алдын ала макулдашылып алуу жолу менен жасалган каракчылык көрсөтүлгөн кылмышты жасагандыгы үчүн 2021-жылдан бери мамлекеттер аралык издөөдө жүргөн. Шектүүгө Чүй облусунун Сокулук районунун ички иштер бөлүмү издөө жарыялаган. 2011-жылы жаран ЭО өзүнүн шериктештери менен каракчылык менен кол салышкан. Сокулук районунда түн ичинде үйгө кирип, үй ээлерин сабашкан, коркутушуп 100 000 сом акча каражатын ээлеп алышкан. Ош облусунун тургуну 1952-жылы туулган КС аял киши. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан Кыргызстандын Кылмыш Жаза Кодексинин 162-беренесинин 2-бөлүмүндө улуттуу өлчөмдө жасалган алдамчылык көрсөтүлгөн кылмышты жасоого шектелип издөөдө жүргөн. 2016-жылдан баштап мамлекеттер аралык издөөгө алынган. Андан сырткары Талас облусунун тургуну 1979-жылы туулган М.Э. кармалды. Ал 2020-жылдын декабрь айынан баштап Талас районунун ички иштер бөлүмү тарабынан балдарын багууга акча каражатын төлөбөгөндүгү үчүн издөөдө жүргөн. Издөө алган тараптар кабарланды, кармалган жарандарды өз өлкөсүндө кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн Кыргыз Республикасынын укук коргоо органдарынын өкүлдөрүнө өткөрүп берүү жөнүндө маселелер чечилип жатат, деп кошумчалашты ИИМдин басма сөз кызматынан. Булак Марал ФМ Чекит Кейжи.